Şu эгиз бул Аманбек, чоң балам. Бул Эсенбек, андан кийин бул Турсунбек. Мен барганда Жаңылкан Дайырбекова балдары менен чайга отурган экен. Балдарынын улуусу 14 жаштагы Аманбек үй тиричилигине кыйла үйрөнүп калыптыр. Ал ини карындаштарын отургузуп алып, баарына чай куюп берип жатты. Анын эгиз инилери Эсенбек менен Турсунбек үй жыйнаган эле болбосо башка иштерди али жасай алышпайт. Үчем балдарга ооруканадан психикасы жана сүйлөө речинин өнүгүүсүндө кемтиги бар деп диагноз коюп беришкен. Ошо бизде караган психолог айтты да, аутизм эмес, аутизм симптомдору гана бар депчи. Могу иште машиналардын сигнал бергенде, шумдардан кулактарын жабат, бир орунда туруп секире беришет, анан өздөрүнчө күлүп, кааткырып күлүшөт, балдарга кошулуп ойнобойт, эч кимге кошулбайт, өздөрүнчө эле. 38 жаштагы Жаңылкан Дайырбекова уулдарынын акыл эсиндеги кемтиги бар экенин 3 жашында байкаган. Ошондон бери бул жаатта маалымат окуп жүрүп, акыры аягы өзү мугалимге айланыптыр. Карточкалар менен үйрөтө баштадым да. Мисалы, жаныбарлардын сүрөттөрү, өсүмдүктөрдүн сүрөттөрүн алып келип алып, анан көргөзүп, бул эмне? Это что деп атып, анан бүт кошка, мышка деп атып, анан кечке бир эле көргөндө эмес, бир 20-30 жолу кайталаганда барып анан үйрөнүшүп атат. Анан кайра эле унутуп калышып, анан кайра улам көрсөтүш керек да. Мына до сих пор могу китептери бар. Ушуларды алып келип алып, көргөзүп, ошентип үйрөтүп аттым да. Анан тилдери бир сөздөн гана чыкты. Андай общий сөз жок болуп калды да. Чогултуп бир ойлорун айта албай калды да. Буларга деле мындай специалист, мен өзүм специалист болбогондон кийин ошо мындай специалистке негизи кайрыла алган жокпуз. Аманбек, Эсенбек жана Турсунбек төрөлгөндөн 2 жыл өтпөй эле Жаңылкан кыздуу болот. Ал эми 2017-жылы дагы эгиз балдары төрөлгөндө туугандарынын арасында түшүнбөстүктөр арбыган. Элет жеринде акыл эсинин кемтиги бар балдарга болгон мамиле аларды коомдон обочолонтуу менен гана чектеле турганына көзү жеткен Жаңылкан туугандарынан биротоло кол үзгөн. Жолдошум ошол жакшы эле жашап жүрүп, анан могу кийинки эгиз балдарым боюмда бар да, УЗИге барсак эгиз экен. Анан ошондон кийин кетип калды, эгиз балдарым төрөлгөндө да келген жок. Ошо 5 жыл болду, жолдошум эч кандай эч нерсе жардам бербейт. Алиментке бердим сентябрдан баштап. Алиментти дагы төлөгөн жок. Мен үйдөгүлөргө айтып келип аттым. Мен менен ээрчип эч ким кызыктар болуп барган жок. Жолдошум да барган жок. Кайнатамдар менен 10 жыл чогуу жашадык. Аларда кызыктар болгон жок да, кызыгышкан жок. Жакшы дарылата да албай калдым да. Мисалы, кайнатам менен чогуу тургандыктан эми нормальный балдарга дары берип атып, сен кылып атасың деп түшүнбөстүк, үйдөгү уруш, үйдөгү жаңжал ошодон чыгып атты да. Анан нормальный балдарга эмнеге бересиң? Же өздөрү барып, врачтарга барып сурабайт. Бериш керекпи, бербеш керекпи? Баргыла десем барбайт. Аманбек порог сердца, Катар фонддон эмеге илинип, операция болот дегенде да жолдошума звонить этип, кел, операцияга жатып бер, карап бер. Мен үйдө балдар менен турайын десем, келбей койду. Анан мен чалып эмки потокко жылдырып койгулачы дедим. 6 баласы менен жалгыз калганда кадимкидей күч пайда болгонун айткан Жаңылкандын акыркы жылдары кайра турмушу оорлошо баштагандай. 2 жылга чукул швейный цехте иштеп жүрдүм. Ошентип жакшы эле акча табат экенсиң, жакшы эле таап, акча кызыгып, жакшы таап жүрдүм. Анан чоң кызым буларды карай албай калды да, чыдабай калды. Анан кийин апа иштебей эле койчу, мен карай албай калдым деди. Ошончо азыр мен бир 3-4 саатка Упаковкага барып келем. Ошондо да тигил үчөөнү ээрчитип алып барып келем да, анткени тил кызым уже карай албайт алардычы. Жаңылкан Дайырбекова акыркы жылдары азык-түлүккө болгон баанын өсүшү менен өзгөчө акыл эстеги балдарына жакшы көңүл бура албай калганын өкүнөт. 20 миңдей жөлөк пул менен 3 саат иштеп тапкан каражаты тамак аштан артпай калган. Жаңылкандын жатса турса эңсегенин балдарын тажрыйбалуу адистердин жардамы менен сүйлөтүп, өз алдынча жашоого үйрөтө алуу. Азыр эми акчаларына кошуп бергени менен продукты кымбаттап кетпедиби? Кошулду дегенде аябай сүйүнгөнбүз, сүйүнүп, өздөрү бассейнге барат экен, кружокторго барат экен деп сүйүнгөнбүз да. Аны мынакей күнүгө 1000 сомдун тегерегинде соода кылабыз.
жакшы адистерге көрсөтүп дефектологдорго ошолорго каражат жетишпейт да. Ошо көксөгөнүм эле ушул болуп атат да, арманда кетип калбайын. Мен өмүрүм өткүчө буларды караймын. А мен өткөндөн кийин ким карайт? Анан эми өкмөткө өтүп кетпесе экен деп коркосуң да. Ал бир тууганы деле эртең турмушка чыгышат, үй бүлө күтүшөт, алардын өздөрүнүн түйшүк өстөрү менен кетет. Анан булар деген тоң уулдарым болсо, үчөө эгиз болсо, мындай аябай жакшы көрүп, анан үчөө тең эме болуп атсачы. Үчөө тең оорукчан болуп атсачы. Балдарыңан өзгөчө жакшы көрөм да. İçim ezilет, içim тимле жүрөгүм ezilет да, ушу үчөөнүчү. Баары бир мындай балдардын арасында эле сүймөнчүлүк болот экен да. Бала кезинен мындай сүйкүмдүү балдар болуп чоңошту да. Балдарым баары жакшы көрүп, азыр да сулуу, сулмачан, тимеле бойлуу. Азыр жакшынакай балдар болгондо тимле зыңгыраган балдар болмок да. Азыр мени колуман кол алмак, бутума бут болушмак да. Анан ушул убакка чейин менин колумду карап турушпайбы? Жана 3 жашар балада болуп эле эштен келсем эле апа деп минтип баса калышат. А парктан тактан көрсө эле жана кичинекей балдар апа деп чуркап барат го. Ошондой болуп чуркап келишет үчөө магачы. Апа дешип эле апалап эле турушат да. Туалетке кирсе эле апа болду, келесиңби мынакей. Чыкса эле апа дешип эле турушат да, апалашыпчы. Аябай жакшы көрөм да балдарымдычы. Аманбек Эсенбек Турсунбек жана дагы бир уул, 2 кызы менен Жаңылган Дайырбекова Бишкек шаарынын мэриясына караштуу үйдө акысыз жашап турушат. Ушул күндөрү Кыргызстанда аутизм жана анын белгилери тууралуу маалыматтарды таратуу айлыгы жүрүп жатат. Республикалык медико-социалдык эксперттик комиссиясынын маалыматына ылайык, 2021-жылда өлкөдө 600дөн ашуун бала аутизм менен жабыркайт. Коомдук активисттер өлкөдө аутизм боюнча саясат жүрбөгөнүн сындап келишет. Бул жаатта дарыгерлер да жетишсиз. Кыргызстанда аутизмди аныктаган 9 балдар психиатр болсо, алардын 7-өсү Бишкекте иш алып барат. Сабыр Абдымомунов, Самат Алышбаев, Азаттык.